5-чи бөлік. Намазға берілгендік. Намаз сыйынуның өзгөчө негизги түрү. Албетте, намаз бул кыямат кайым күнү эң биринчи сурала турган нерсе. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям мындай деп айткан дешет. Мусулманды капырлыктан намаз айырмалап бөлүп турат. Намазга тиешелүү мен өзүнчө китеп кылып жыйнаган көптөгөн хадистер бар. Нафил намаз окугандар үчүн түшүрүлгөн жалгоолор. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям Алла Таалага мындай деп айтканын айтат. Мен мага жакындаган адамга карата душмандык кылган адамга согуш жарыялаймын. Мага жакындоого умтулуп, менин кулум аткарган иштерден мага эң сүйүктүүсү бул мен аларга жүктөгөн аткарылган милдеттер. Менин кулум фарз кылынгандардан да ашыкча аткарып, мен аны сүйүп калмайынча жакындай берет. Ал эми мен аны сүйүп калган болсом, анда мен анын уга турган кулагы, көрө турган көзү, кармай турган колдору, баса турган буттары болом. Башкача айтканда, мен аны эмнени укканга, көргөнгө, кармаганга жана кайда басканга багыттап турам деген маани. Керек болсо ал бул дене мүчөлөрүн мага жакпаган нерселерди жасаганга ойлоно да албай калат жана ал менден эмнени сураса, мен ага аны ошол замат беремин. Жана да ал менден коргонуу суранган болсо, мен аны сөзсүз коргоймун. Демек, мындай адам бардык кылган иш амалдарын Аллах Тааланын ыраазылыгы гана үчүн кылат. Мындай жалгоого фарз намаздан кийин эч качан нафил намаздарга сараңданбаган адам гана ээ боло алат. Эмесе анда Аллах бизге өзүнүн жалгоосуна татыктуу болушка насип эткен болсун. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи ва салламдын түнү бою намаз окуп чыгышы. Айша радиллаху анхадан Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи ва саллам тууралуу өзгөчө бир нерсе айтып берүүсүн суранышканда, ал мындай деп жооп берген. Ал тууралуу эч кандай жөнөкөй нерсе айтууга болбойт. Анын кылганынын баары өзгөчө эле. Бир жолу түн ичинде келди да менин жаныма жатты. Бир аз убакыттан кийин ал турду да мындай деди: эми мага менин жаратуучума, ээме сыйынууга уруксат бер. Ушул сөздөрдү айтып ал турду да өзүнүн жаратуучусуна чын жүрөгүнөн берилип намаз окууга киришти. Анын көздөрүнөн аккан жаштары сакалына жана көкүрөгүнө куюлуп жатты. Анан ал рукууга жана саждага барганда да көз жаштары токтобостон куюлуп агып жатты. Анан ал башын саждадан көтөрдү жана ошол акыбалында Билал разиллаху анху таңкы намазга азан айтканга чейин ыйын токтоткон жок. Мен: о Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи ва салам, сенин эч кандай күнөөң жок. Аллах өзүнүн чексиз жомарттыгы менен сенин мурунку дагы, кийинки дагы күнөөлөрүңдү кечирбеди беле? Ал эми сен болсоң мурункудай эле өтө катуу кайгыга батасың, деп сооротум. Ал: эмне үчүн мага Аллахтын ыраазы болгон кулу болгонго болбосун, деди да мындай деп кошумчалады: Алла Таала бүгүн мага мындай деди: албетте, асман менен жерди жаратууда, күн жана түндүн алмашуусунда акыл ээлери үчүн аяндар бар. Алар Аллахты туруп алып дагы, отуруп дагы, капталдарынан жатып алып дагы эстешет. Бул Имран сүрөсү 190-191 аяттар. Көптөгөн хадистерде келгендей, ушунчалык узакка окулган намаздардан кийин Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи ва саламдын буттары ишип кетер эле. Элдер: Аллах сенин бардык күнөөлөрүңдү кечирген, а сен болсо мурункудай эле ушунчалык көп ибадат кыласың, деп көндүргөнгө аракет кылышар эле. Ал болсо: анда эмне үчүн мен анын ыраазы болгон кулу болбошум керек, деп жооп берер эле.
Аллахтын илчиси салаллаху алейку ассаламдын намаз убагында Куран окушу. Ауф разиллаху анху мындай дейт. Бир жолу мен Аллахтын илчиси салаллаху алейку ассалам менен бирге болдум. Ал мисвак менен тиштерин тазалап, дарат алды дагы намазга турду. Мен болсом, мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ага кошулдум. Биринчи рекетинде ал Бакара сүрөсүн окуду. Ал Аллах Тааланын мээримдүүлүгү тууралуу аяттарды окуганда, андан мээримдүү болушун суранып, жана анын каары тууралуу аяттар окулганда, андан кечирим сурар эле. Анан ал руку жана саждынын ар биринде Куран окуганчалык убакыт турду. Руку маалында ал зор күчтүн, бийликтин жана улуулуктун ээсине мактоолор болсун деп айтты. Башка биринчиси сыяктуу эле өтө узакка кылган үч рекетинде ал Курандын кийинки үч сүрөсүн окуду. Хузайфа разиаллаху анху дагы Аллахтын илчиси салаллаху алейхи вассалам менен чогуу окуган ушул сыяктуу окуясын айтып берген. Биз байкагандай Аллахтын илчиси салаллаху алейхи вассалам 4 рекет намаз окуп, анда Курандын 1/3 бөлүгүн окуган. Ошону менен бирге эле ал ар бир сөзүн так жана даана айткан. Ар бир ылайыгы келген аяттан кийин Аллахка кайрылып, андан кечирим сурап турган. Эми биз намаздарда канча убакытын өткөргөнүн элестетип көрсөк болот. Бирок муну намаз улуу ички канааттануунун жана руханий рахаттын булагы болгон адам гана аткара алат. Так ошондой болгон үчүн Аллахтын илчиси салаллаху алейхи вассалам менин бүткүл рахатым намаздарда деп көп кайталар эле. Кээбир улуу сахабалардын намаздары. Муджахид рахматуллах алейхи, Абу Бакр жана Абдулла ибни Зубайр разиллаху анхумдардын намаз окугандыктары тууралуу айткан. Алар намазда каккан казыктай болушуп, кыймылсыз турушаар эле. Окумуштуу мусулмандар тастыктагандай, Абдулла ибни Зубайр разиллаху анху намаз окуганды Абу Бакр разиллаху анхудан үйрөнгөн. Ал болсо өз кезегинде намазды Аллахтын илчиси салаллаху алейхи вассаламдын өзүнөн үйрөнгөн. Абдулла ибни Зубайр разиллаху анху саждада кыймылсыз ушунчалык көп убакыт бою болгондуктан, керек болсо анын далысына канаттуулар конуп олтурушкандыгы тууралуу айтышкан. Ал түнү бою саждада турган убактарда болгон. Чабуул учурунда темир найза ал намаз окуп жаткан учурда мечиттин дубалына сайылып, андан чоң таш бөлүнүп, ыргып келип анын мойнуна тиет. Бирок ал намазын бузган жок, керек болсо чочуп да койгон жок. Бир жолу ал намаз окуп жатканда анын уулу Хашим анын жанында уктап жаткан. Бир маалда шыптан жылаан түшүп баланы ооруп алат. Бала ойгонуп кетти дагы чыңырып жиберди. Үйдөгүлөрдүн баарысы анын тегерегине чогулуп калышты. Алар жылаанды өлтүргөнгө чейин кыйкырышып, ызы чуу болуп ыйлап жатышты. Ибни Зубайр разиллаху анху болсо, бул убакта сабырдуулук менен кебелбестен намазын улап окуп жатты. Намазын окуп бүтүп, ал аялынан: «Мен намаз окуп жатып, ызы чууну уккандай болдум. Ал эмне эле?» деп сурады. Аялы: «Аллах сени кечирген болсун. Биздин балабыздын өмүрү коркунучтуу эле, а сен болсо аны байкаган жоксуң» деди. Ал болсо мындай деп жооп берди: «Эгер мен дагы башка нерселерге көңүл бура турган болсом, анда менин намазымдан эмне калат?» Умар разиллаху анхуну оор жарадар болууга дуушар кылышты. Андан көп кан кетип, көпкө эсине кире албай жатты. Бирок ага намаз убагы болуп калды деп кабарлашкан сайын, ал намазын ошондой кыйын акыбалда жатып дагы аткарып жатып мындай деди: «Ким намазын таштаса, анын исламда үлүшү жок». Усман разиллаху анху түнү бою бир рекетинде бүткүл Куранды окуп чыгар эле. Али разиллаху анху намаз убактысы келгенде өңү куп-куу болуп титирей баштар эле. Бирөө андан бул тууралуу сураса, ал: «Бул мага ишенип берилген ишти аткара турган убакыт.
Бұл іште Аллах асмандарға, жерге жана тоолорго аткарууга сунуш кылган, бирок алар макул болушкан эмес. Ал эми мен болсом, өзүмө бул жоопкерчиликти алгам. Халаф ибни Аюб разиллаху анхудан мындай деп сурашты. Намаз учурунда чымын чиркейлер сенин тынчыңды алышпайбы? Ал мындай деп жооп берди. Күнөөкөр адамдар дагы өзүлөрүнүн жетекчилери өзүнүн чыдамкайлыгын мактасын дешип, алардын камчыларына чыдашат. Эмне үчүн мен өзүмдүн жаратуучумдун астында туруп, болбогон бир чымын чиркейлерден кыймылдашым керек? Качан Муслим ибни Ясар рахматуллах алейхи намазга турганда өзүнүн үй бүлөсүнө сөзүңөрдү уланта бергиле. Баары бир мен эмне деп сүйлөшүп жатканыңарды укпайм дечү экен. Бир жолу ал Басранын мечитинде намаз окуп жатканда бир маалда ал мечиттин дубалынын бир бөлүгү урап түштү. Ал жердегилердин баары ар ким ар кайсы жака качып жөнөштү. Ал болсо ызы чууну уккан да жок. Хатим Асам рахматуллах алейхиден намазды кантип окууру жөнүндө сурашты. Ал намаз убактысы келгенде мен дар аталам да намаз окуй турган жайга жөнөйм. Ал жерден менин денем бошоп жеңилденгенге чейин бир аз убакыт отурам. Анан мен намазга туруп оюмда кааваны алдыма келтирем. Өзүмдү тозок үстүндөгү көпүрөдө турганымды элестетем. Оң жагымда беш, сол жакта тозок. Ал эми арт жагымда Азраил жаналгыч периште жана бул менин эң акыркы намазым деп эсептеп, намазды чын жүрөктөн толук моюнсунуучулук менен окуйм. Намазды бүтүп жатып, мен дайыма коркунуч жана үмүттүн ортосунда болом. Анткени бул намазым кабыл болобу же жокпу билбеймин. Абу Талха разиллаху анхунун намазы. Бир жолу Абу Талха разиллаху анху өзүнүн багында намаз окуп жаткан эле. Анын көңүлүн ары жака, бери жака урунуп, калың жалбырактын арасынан чыга албай жаткан чымчык бурду. Бир аз убакыт аны карап жатып, ал канчанчы рекет окуп жатканын унутуп калды. Анын кайгысынын чеги жок эле. Ал түз эле Аллахтын элчиси салаллаху алейхи вассаламга жөнөдү да ага келип мындай деди: «О Аллахтын элчиси салаллаху алейхи вассалам, менин багым менин намазымдан алаксытты. Эми мен аны Аллахтын ыраазычылыгы үчүн курмандык кылып садакага берем. Аны өзүңүз каалагандай кылып пайдалана берсеңиз болот». Ушундай эле окуя Усман разиллаху анхунун халифалык убагында ансарлардын бирөөсү менен болгон. Ал өзүнүн багында намаз окуп жаткан, бактардын бышкан жана маңыздуу мол түшүмдү убада кылган түшүмдүү бутактары анын көңүлүн өзүнө бурду. Аларды карап туруш ал үчүн рахат эле. Ошентип ал канчанчы рекет окуп жатканын унутуп калды. Ал буга ушунчалык капа болгондуктан ал аны алаксыткан өзүнүн багын курмандыкка чалууну чечти. Ал Усман разиллаху анхуга келди да ага өзүнүн багын ал Кудайга жага турган бир ишке пайдалансын деп берип салды. Усман разиллаху анху болсо аны 10,000 күмүш акчага сатып, ал акчаны талаптагыдай кылып таратып берүүгө өкүм кылды. Көрдүңөрбү? Сахабалар өзүлөрүнүн ыймандары үчүн кандай бааны төлөшкөн. Алар 50,000 күмүш акча турган багын аларды намаздан алаксытканы үчүн гана курмандык кылып коюшкан. Ибни Аббас разиллаху анхунун намазы. Абдулла ибни Аббас разиллаху анху көзү ооруп, биздин заманбап тил менен айтканда катаракта болуп кыйналар эле. Дарыгер ага муну айыктырса болот, бирок сен ал үчүн кээ бир шарттарды аткарышың керек. 5 күн сажда кылып жатканда сен эч качан башыңды жерге тигизбешиң керек. Ал үчүн сен жыгач тактаны пайдалансаң болот, деди. Абдулла ибни Аббас разиллаху анху мындай деп жооп берди: «Бул мүмкүн эмес. Мен бир рекет дагы ушундай кылып намаз окуй албаймын. Мен Аллахтын элчиси салаллаху алейхи вассалам мындай деп айтканын уккам. Ким атайылап бир эле намазын калтырган болсо, кыямат кайым күнү ал Аллах Тааланын карына калат.
дарыгер көрсөткөндөй окулган намаз эч кандай Аллах Тааланын өкүмдөрүн бузмак эмес. Ошондой болсо дагы ал өзүнүн намазга берилгендигинен жана Аллахтын элчиси салаллаху алейхи вассаламдын эскертүүсү түздөн түз ага тиешеси жок болсо да, ал Аллахтын элчиси салаллаху алейхи вассалам орнотуп кеткен тартиптен алыстап кеткенче көзүнүн сокур болуп калуусуна даяр эле. Сахабалар разиаллаху анхумдар намаз убагында соодаларын кандайча кылып токтотушкан? Бир жолу Абдулла ибн Умар разиаллаху анху базарга кирди. Намаз убактысы болуп калгандыктан ал жердегилер бардыгы дүкөндөрүн жабышып мечитке жөнөштү. Ал булар Аллах Таала Аллахты эскерүүдөн, намаз окуудан жана зекетти төлөөдөн соода сатык иштери алаксыта албаган жана жүрөктөр жана көз караштар титиреген кыямат күндөн корккон элдер деп айткан элдер ушулар экен деп ойлоду. Жогорудагы сүрө Нур сүрөсүндөгү 37-чи аят. Ибни Аббас разиаллаху анху мындай дейт: булар толугу менен соодага берилген адамдар эле, бирок алар азанды угушканда баарын ташташчу да мечитке шашылышчу. Бир жолу ал мындай деп белгилеп кетти: Аллах менен ант берем, аларды эч кандай соода иштери Аллах тууралуу эстөөдөн алаксыта албаган соодагерлер эле. Абдулла ибн Масуд разиаллаху анху бир жолу базарда жүргөндө азан айтылып калды. Ал бүт соодагерлер дүкөндөрүн жөн эле ташташып мечитке жөнөшкөнүн көрдү. Ал булар албетте Аллах айткан элдер, Аллахты эскерүүдөн алардын соодасы токтото албайт деп Нур сүрөсүнүн 37-чи аятында айтылган. Башка хадисте келгендей, кыямат кайым күнү бүт элдер чогулганда алардан кубанышта жана кайгыда да Аллахты мактагандар кимдер деп сурашат. Бир топ эл чыгышат да анан алар бейишке эч кандай сураксыз эле киргизилет. Анан кайра төшөктөрүнөн турушуп түндү өзүлөрүнүн жаратуучусуна ибадат кылып өткөргөндөр кимдер деп сурашат. Башка топ эл чыгат да алар да бейишке сураксыз эле киришет. Периште дагы Аллахты эстөөдөн соода иштери тоскоол боло албаган адамдар кимдер деген суроону берет. Дагы бир топ эл чыгышат дагы алар дагы бейишке сураксыз киргизилет. Ушул үч топ эл бейишке киргизилгенден кийин анан калгандарынан сурак башталат. Пайгамбарыбыз салаллаху алейхи вассаламдын бейиштеги коому. Раббия разиаллаху анху мындай дейт: мен Аллахтын элчиси салаллаху алейхи вассаламда көп түнөп калар элем. Мен анын түнкү тахаджуд намазы үчүн суу, мисвак, жайнабаз жана башка нерселерин даярдачумун. Бир жолу ушул менин кызматыма ыраазы болуп, ал менин көздөгөн ыйык тилегим тууралуу сурады. Мен: о Аллахтын элчиси салаллаху алейхи вассалам, мен сиз менен бейиште чогуу болгум келет дедим. Ал андан башка дагы эмнени кааларым тууралуу сурады. Мен каалаган нерсе ушул гана дедим эле ал мага: болуптур, бирок сен көп сажда кылып мага жардам беришиң керек деди. Бул окуя биз үчүн эң жакшы сабак. Биз Аллахка кайрылган дубаларыбызга гана таянбашыбыз керек. Андан башка да биз сөзсүз түрдө ой максаттарыбызды ишке ашырыш үчүн башка да аракеттерди кылышыбыз керек. Жана биздин кыла тургандарыбыздын эң жакшысы бул намаз. Ошондой эле таква шейхтердин жана ыймандуу адамдардын дубаларына толугу менен таянып эле жүрүп алыш дагы туура эмес болот. Биз азыр себептердин жана жыйынтыктар дүйнөсүндө жашап жатабыз. Ооба, албетте Алла Таала өзүнүн акылмандуулугу жана улуулугу менен кээде бизге бир нерсени эч бир себепсиз эле берип коёру күмөнсүз нерсе. Бирок мындай нерсе сейрек болот. Эми сиздер менен бизди ала турган болсок, анда биз бул жашообузда бүт күчүбүздү жумшап, эмгектенип жатабыз. Дубаларга эч бир таянган жокпуз жана жетишкендиктерге ыраазы болуп токтоп калган жокпуз.
ошол сыяктуу эле амалыбыз диний жана адеп ахлактык нормалар менен айкалыштын үчүн биз колубуздан келгендин баарын жасайбыз. Биз дуба сөздөрүн жалгыз гана мааниге ээ болгон фактор катары карабайбыз жана бардыгын ташпоор тагдырга таштап койбойбуз. Албетте, такваалардын жана Аллах сүйгөн адамдардын дубалары өзүнүн керектүү таасирин тийгизет. Бирок алар болгону өзүбүздүн чын жүрөктөн болгон аракетибизди толуктайт. Керек болсо, Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям Раббия радиллаху анхуну бат-бат сажда кылып, ага жардам беришин өтүнгөн. Башкача айтканда, каалаган бош убактысында намаз окуусун айткан.